Дагы бир жолу кутман күн барыбызга кут болсун кадырлуу телекөрүүчүлөр. Сиз көрүп жаткан Алатуу 24 маалыматтык каналынын иш илгери программасы өз ишин улантууда. Бүгүн 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнү. Бул майрамдын тарыхына кыскача токтоло кетсек, балдарга камкордук жасоо демилгеси 1949 жылы Парижде өткөн аялдардын демократиялык федерациясынын эл аралык конгрессинде көтөрүлүп, ал биринчи жолу 1953 жылы салтанат менен белгиленген. Балдардын укугун коргоо боюнча Бириккен Улуттар Уюмунун алдында UNICEF балдар фондудагы дүйнө жүзү боюнча балдарды коргоо жана кам көрүү боюнча ишмердүүлүк жүргүзүп келет. Балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата өлкө аймактарында жана Бишкек шаарында балдарга арналган иш-чаралар, салтанаттар уюштурулат. Биз алдыда дал ушул багытта сөз кылабыз. Студиябыздын коноктору менен тааныштыра кетсек, Мурат Алкүринкеев атындагы Кыргыз мамлекеттик музыкалык окуу жайдын директору, кыргыз эл артисти Тентимиш Мурат Алиев агайыбыз. Ошондой эле Шералиев атындагы балдар искусство мектебинин окуу иштери боюнча башкы мугалим Үмүт Шаршембиева жана андан сырткары Обон эл аралык музыкалык кароо сынагынын баш байгесинин жеңүүчүсү Нурадил Жээнбеков, ошондой эле бүгүн студент Акыз Авасбекова бар. Биз бүгүн мына ушул эфирди балдардын эл аралык күнүн утурлай уюштуралы деп турабыз. Бүгүн бул берүүбүздү дагы майрамдык шанга бөлүп, балдардын эл аралык майрамын дагы бир жолу куттуктоо төлө. Агай, саламатсызбы, кош келипсиз дагы бир жолу. Мына бүгүн балдардын эл аралык майрамы экен. Ушул сиз жетектеп турган мектепте балдар дагы бир канча конкурстарга, эл аралык конкурстарга катышып, Кыргызстандын желегин желбиретип келет. Мына ушуга дагы бир аз өзүңүздүн окуу иш тууралуу сүйлөп кетсеңиз. Рахмат. Эми балдарды коргоо күнү бул чын мааниде чоң майрам. Балдар биздин келечек, балдар биздин бактыбыз. Балдарсыз күнүбүз жок дегендей, ушул балдардын келечеги кең болсо, таланттуу балдарыбыз ташкындап талантты өрчүтүп турса, окусун, ийгиликтүү окуса, анан кийин искусствосун кыргыз элинин байрагын бийик көтөрүп турса эл аралык деңгээлде, ошол майрам мээмине. Мына биздин окуу жайда 300ден ашык таланттуу окуйт. Алардын ичинен скрипачтар, пианисттер бар, эми баягы академический инструмент боюнча. Бүгүн болсо Акызды алып келгенимдин себеби дагы бир жагынан балдарга жакын. Бул жаңы эле баштап, экинчи курста окуп атат, уже элге таанылып келатат да. Ошо бизде эми таланттуулар окуйт да, талантсыздар тышта калат. Ошон үчүн балдардын коргоо күнүнө бир ырым кылып туруп Акызды ээрчитип келдим. Эми биздин окуу жайды аттын кашкасындай таанымал элебиз экен. Биздин окуу жайды бүтүргөн бүтүрүүчүлөр эми миңдеп саналат. 82 жыл болду быйыл, 82 жылдын ичинде 5,5 миңден ашык адистерди даярдап чыктык. Кийин балдар эле алып, жаш балдар эле кийин ушул искусствобуздун пайдубалын тургузган, өөрчүткөн, өнүктүргөн мыкты адистер, улуу инсандар болуп чыгып келишти. Мисалы алыска барбай эле эми илгеритен баштасак, Артык Мырзабаев агайыбыз СССРдин эл артистинин наамына училищени бүтүрүп эле жеткен. Ошол наамга татыктуу болгон. Ал аткарган ролдорду бүгүн чалам оол аткарып жүрүшөт. Бүгүн дагы учубуз куру эмес, таланттар ташкындап артыбыздан келатат, көтөрөп жаштар өсүп атат. Ошонун мисалы жаш балдар быйылкы эле жылды алсак, быйылкы окуу жылында ошо 20дан ашуун лауреаттарды, эл аралык конкурстун лауреаттары болду. Кипрде, Турцияда, Казакстанда, Казанда, анан Ташкентте бирсине 15 баладан турган ансамблибиз онлайн боюнча эл аралык конкурска катышуу менен биринчи орунду алды Ташкенттен. Ага конкурска, эл аралык конкурска катышуучулар мисалы Башкортостан, Татарстан, Өзбекстандын өзү, Казакстан, Кыргызстан, Таджикстан болуп, Азербайжандар да катышты. Ошонун ичинен биринчи орунду ээлеген биздин балдар болду да. Муну менен эмне айтмакчымын? Таланттуу жаштар көбүн, таланттуу жаштар намысты кармап келаткан, таланттуу жаштар биз берген билимди өрчүтүп аткандар ушул мени сүйүндүрөт да. Анан эми убакыт аздыгына карабай ушул бир аткарып берсе, анан кызымдын, анан кийин анан сөзүбүздү улантсак. Макул, сиздин атыңыздан демек биздин бүгүнкү балдарды күнүнө карата майрамдык белек болсун. Белек болсун. Акыз, кайсы музыкалык чыгарманы тартуулайсыз? Апаз Жайнаковдун Кыргыз жери деген чыгармасын аткарып берейин.
Тоң ак калпагын кийген кезде Аскасы көк асманга тиген кезде Мен дагы жолго чыгам таңды тосо Çaktayım uygurların nurga koşu Uğuzum kırgız yeri nurdan bütkün Suğuzum kırgız yeri nurdan Көл жердің көзі қырлар қашы Атырлар өкірігі тоқой чашы Дайралар ған тағыр чоқытажы Yıldızlar gök betinin üç gün gezdi Çarık nur çir cemalın üç gün gezdi Göl çalkıp dolur koyun açkan gezdi Koşulgan kırgız yeri sezilir Atene'nin derinleri Atene'nin derinleri Barakelde, en sonun çağımdığı çıkarmanı Ak kız Avaspekova Балдар күнүн отурлай, дал ушул кичинекей бөбөктөрдүн майрамын отурлай аткарып берди. Бул да болсо майрамдык белек болду деп кабыл алыңыздар. Ал эми биз болсо программабызды уланталы, эми мына Үмүт Шаршембиевичке сиз менен майып куралы, мына бул жогоруда айткандай Жумамүдүн Шералиев атындагы Балдар искусство мектебинин окуу иштери боюнча башкы мугалим экенсиз. Сиздер де кандай балдар тарбияланат бүгүнкү күндө, канча жаштан баштап окутасыздар? Ушул боюнча бир аз кеп салып берсеңиз. Анан жаныңызда дагы мына ушул обон эл аралык музыкалык кароо сынагынын баш байгесинин жеңүүчүсү Нурадил Жээнбеков да отурат. Мына ушул кичинекей бөбөк тууралуу дагы кичине маалымат берип өтсөңүз. Да бир жолу рахмат студияга чакырганыңыздарга. Өзүмдүн ушу мектебим жөнүндө айтып кетсем, Жумамүдүн Шералиев атындагы Балдар искусство мектебинин номер 6-чы мектеби. Ушул мектепте акыркы 11 жылдан бери иштеп келатам. Бул окууга мектепке биз 6 жаштан баштап алабыз. Кеминде ушу биздин Нурадил эң кенжеси ол 5 жашынан келген бизге. Устаты Эсеналиев Эмил агай ушул биздин балдардын баары Мурат агай айтып кеткендей таланттуу балдар чоңойтуп жатабыз. Биз дагы ушу пандемия учурунда жөн жатпай балдарыбыз эл аралык конкурстарга катышты. Баш байгелерге мисалы айтсак, экинчи эл аралык конкурс бул Испаниядагы Talents of Europe дегенден биздин пианисткабыз Бегалиева Самира гран-прини алып келди. Ташкенттен биздин жаш канат би ансамблибиз гран-при алып келди. Онлайн аркылуу утуп алышты да. Анан дагы көп эмелерибиз бар, ийгиликтерибиз бар. Анан биздин ушул жылы өзгөчө айта кетсем,
60 жылдык юбилейибиз болду Ширалиевдин. Ошо 60 жылдыкта биз марттын 11-инде ушул жылдын чоң филармонияда, токтогул сатылган фатындагы филармонияда концертибизди бердик. Мектебибиздин ошо юбилейде өзгөчөлүк менен биз симфонический оркестр менен окуучуларыбыз ойноп, анан ошо биздин Кыргызстан боюнча секстет пианисттерибиз 12 кол менен ойношту да. Ошо менен айырмаландык десек болот. Ошо анан Нурадил жөнүндө айта кетсем, ушу 5 жашынан келген Эмил агайга ушу 1-чи эл аралык обон конкурсунда гран-при утуп алды. Азыр болсо дагы конкурстарда катышып жатат. Таңшыкомуз телеберүү сынагында 3-чү турга өттү. Ошо эми ийгилигин күтүп жатабыз. Ошо азыр болсо ушу биздин мектебибиздин атынан ак тамак көк тамактын өнөп берсин Атай Окунбаевдин. Демек бүгүнкү күндө балдардын майрамын отурлай бүгүн Нурадил өзү дагы куттуктайт экен анда. Гранда жагымдуу күйүңдү чертип бер. Баракелди, эң сонун музыкалык күй Ак тамак көк тамак Нурадил Жээнбековдун аткаруусунда жаңырды. Мурадил, ушул учурда сага кызыктуу суроо жаралды. Комузга канча жашыңдан баштап кызыга баштадың? Комузга 5 жашымдан кызып баштадым. Комузду үйрөнүп, ушул деңгээлге чейин жетиш сага кыйынчылык туудурган жокпу?
кыйынчылык болду кирди, бирок мындай жакты коңуз черткен. Жакты баарын өздөштүрдүң, анан эл аралык сынактардын баардын жеңүүчүсү болуп келатасың. Эң жакшы сага дагы ийгиликтерди каалайлы. Бүгүнкү дагы бир жолу майрамың кут болсун. Рахмат. Агай, эми мына бүгүн балдардын эл аралык майрамы деп атабыз. Ошо балдарга болгон каалоо тилегиңиз, өзүңүздүн жакшы бир тилектериңиз болсо. Башында айтпадым ба, балдар биздин келечек деп. Ага. Ошо ак кыска бекеринин Ала Тоо деген ырды сөзүн дагы мыкты жазылган, оону дагы мыкты жазылган, апаз Жайнаков жазган. Бул оон элдин калың катмарына сиңип кеткен бул патриоттук сезимди ойготор чыгарма. Ошон үчүн ак кызды Ала Тоону ырдап бер дегенде бир себеби ал эми балдарды тарбиялаш кыйын нерсе. Келечекти, келечек муундарды тарбиялаш бул талбас эмгекти талап кылат. Акыл эсти талап кылат. Ата энесин дагы, агайларын, эжелеринен дагы. Тарбияганда көрсө бак уядан эмнени көрсө учканда ошону алат деп. Ошону уядан тарбиялаш керек. Балдарды бала кезинен, жаш кезинен тарбиялаш керек да. Анан келечегибиз нормальный болот. Ошон үчүн биз улуу муундар ушу балдарга мурас кылып эмне калтырып атабыз? Тарбия таалим иштерин калтырып атабыз. Ону мына Ата Огонбаевдин арбагы ыраазы болсун. Ата Огонбаевдин Ак тамак көк тамак деген керемет чыгарманы Мурадил аткарып берди. Бул баланы угуп отуруп ойлоп атам. Учубуз куру эмес. Ушу атайдан кем калбаган балдар келатат да көтөрүп. Мына Закирбек Дүйшөнбек уулу мисалы алып коелу. 18 жолу лауреат гран-прини утуп алган. Мен билгенден 18 жолу утуп алган. Анткени жер жүрүүнүн мен да окуду, училищени бүтүрдү. То есть муну менен биздин искусствобуз эмес. Башка тармактардан болобу. Мен каалоо тилегим патриоттук сезим болуш керек. Бул канда чуркап туруш керек Манастын тукуму, кыргыздын тукуму дейт. Өз элин, өзүн, жерин сактаган, көздүн карайындай сактаган патриот болуш керек. Ал эми адисчилик, адисчиликти катыра аткарыш керек. Бут экономист болобу, искусствонун ишмери болобу, бардык тармактан ушул жаштарга мен каалоо тилегим ден соолукта болсун, келечек кең болсун, лайым эле согушту көрбөсүн, лайым эле энелердин көз жаш төгүлбөсүн, кан төгүлбөсүн, тынчылык болсун элибизде. Ошондо биздин келечегибиз нормальный будет, келечек кең болот деп ойлойм да. Ошон үчүн балдарга тилегим чын ден соолук, талбас эмгек, талантты жаштарыбыз талантын өрчүтө берсин, өркүндөтө берсин, кыргыз элин кызмат кыла турган инсандар болуп чыгышсын. Айтканыңыз келсин агай. Кыскача балдардын майрамы менен өзүңүздүн куттуктооңуз болсо. Кыскача. Бардык кыргыз элимди ушул бүгүнкү майрам менен куттуктайм. Бул майрам биринчиден ата энелер өзүнүн балдарын чын жүрөгү менен сүйгөн, анын ата энелери дегендей баарыңарга ден соолук, мамлекетибиз дайыма тынчылык болсо баары жакшы болот деп ойлойм. Анан ушундай биздин кичинекей бөбөктөрүбүз, балдарыбыз ыймандуу, эстүү болуп чоңойшуна. Чоң рахмат сиздерге дагы бир жолу келип маек коюп бергениңиздер үчүн рахматыбызды айталы. Биздин бүгүн студиябыздын коноктору Муратал Укринкиев атындагы кыргыз мамлекеттик музыкалык окуу жайдын директору, кыргыз эл артисти Тентимиш Мураталиев агайыбыз, ошондой эле Жумабүдүн Шералиев атындагы балдар искусство мектебинин окуу иштери боюнча башкы мугалим Үмүт Шаршембиева жана студент кыз Аккыз Абасбекова, ошондой эле Олбон эл аралык музыкалык кароо сынагынын баш байгесинин жеңүүчүсү Нурадил Жээнбеков бүгүн студиябыздын катышуучусу болуп, бүгүн балдардын эл аралык майрамын катары эфир уюштурдук. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда балдарды коргоонун эл аралык күнүн утурлай маек курдук жогоруда. Ал эми ата энелер тарабынан болсо бул жакшынакай жаркын, жөнөкөй көздөрүнүн тазалык жана ак ниеттик тамган балдардын күнүндө алар өз кичинекейлерин колдорунан келишинче көңүлүн көтөрүп, жок дегенде кичинекей белек тартуулоого аракет кылат. Жалпысынан биринчи июнь балдарды жаркын келечекке алып барууга аракет кылуучу майрам деп койсок да болот. Дагы бир жолу майраңыздар куттуу болсун. Биздин канал менен бир болуп, өлкө аймагынан алынган акыркы маалыматтар менен кабардар болуп туруңуз.